Кыргызстанда бир сутка ичинде COVID-19 дагы 101 кишиден лабораториялык жол менен жаңы аныкталды. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде билдиргендей, вирус жаңы аныкталган учурлардын 32си Бишкекте, 18и Ысык Көлдө, 16сы Жалал Абад областында, 10у Ош областында, сегизи Баткенде, жетөө Чүй областында, бешөө Нарын областында, төртөө Талас областында, бирөө Ош шаарында катталды. Өткөн сутка ичинде COVID-19 илдетинен каза болгондор катталган жок. Расмий маалыматка караганда, коронавирустан каза болгондордун жана аны жугузуп алгандардын жалпы эсеби боюнча Кыргызстанда пандемия башталган март айынан бери илдеттин курмандыктары 1058 кишиге жетти. Коңшу өлкөнүн Батыш Казакстан областында той топур, куран окутуу сыяктуу массалык иш чараларды өткөргөндөр тууралуу маалымат берген кишиге 20 000 теңге, 3700 сомдун тегерегиндеги сый акы төлөнмөй болду. Анда ар кандай банкет, үлпөт той, юбилей, куран окутуу сыяктуу массалык иш чараларды өткөргөндөр тууралуу кабары барлар мамлекеттик органдарга маалымат берсе, 20 000 теңге сыйлык алышат. Буга кафе, ресторандардан тышкары үйдө өткөрүлгөн иш чаралар дагы кирет. Маалыматы бар адам милицияга же атайын 112 кызматына байланышып, той болчу даректи берет. Жерине тез арада полиция жана санитардык эпидемиологиялык кызматтын өкүлдөрү барат. Маалымат тастыкталса, ал тууралуу кабарлаган киши сыйлыгын алат. Кыргызстандын Россиядагы элчилиги жана шаарлардагы консулдуктары жарандардын мекенине кайтып келиши үчүн чартердик рейстерге тизме түзүүнү токтотуу чечимин кабыл алды. Буга байланыштуу Авиатрафик, Аэрофлот, Сибирь, Тезжет жана Уральские авиалинии авиакомпанияларына билеттерди расмий авиакассалар же веб сайт аркылуу өз алдынча сатып алууга укук берилген. Ошентип, бүгүндөн тарта Кыргызстандын бардык жарандары мекенине кетүүнү кааласа, элчиликке кайрылбай эле авиабилеттерди түз сатып ала алышат. Учактар Бишкек менен Ош шаарларына Москва, Санкт Петербург, Новосибирск жана Екатеринбург шаарларынан каттап жатат. Казакстан бийлиги 31-августтан тартып карантин чараларын дагы жумшарта турганын кабарлады. Июлда вирустук пневмония менен коронавирус кайра өөрчүгөн маалда карантин күчөтүлгөн эле. Дүйшөмбүдөн тарта диний объектилер, маданий жайлар, машыгуу залдары, бассейндер, спорт комплекстер кайра иштей баштайт. Мындан тышкары улуттук парктар жана коруктар да ачылат. Өкмөт шаар аралык каттамдарды да калыбына келтирерин билдирүүдө. Казак бийлиги вирус жайылган маалда карантин чараларын күчөтүү менен ооруну 10 эсеге азайтуу мүмкүн болгондугун билдирүүдө. Казакстанда эпидемиологиялык абалы начарлаганына байланыштуу карантин 5-июлда кайрадан күчөтүлгөн. Россиянын коронавируска каршы чыгарган Спутник Ви вакцинасын 27 өлкө алуу ниетин билдирди. Бул тууралуу РИА Новости Россиянын вице премьери Татьяна Голиковага шилтеме берүү менен жазды. Анын айтымында, вакцина алуу үчүн Беларусь, Азербайжан, Бразилия, Венесуэла, Казакстан жана башка мамлекеттер кайрылган. Россиянын ойлоп табуусу COVID-19дун алдын алуу үчүн чыгарылган дүйнөдөгү биринчи препарат катары катталып, Спутник Ви деген аталыш берилген. Аны Гамалея атындагы улуттук илимий изилдөө борборунун адистери Россиянын түз инвестициялар фондунун колдоосу менен иштеп чыккан. Эксперттердин айтымында, вакцинаны клиникалык сыноо иш чарасына катышкандарда антителолор иштелип чыгып, препараттын коопсуз экендиги тастыкталган. Россиянын Илимдер академиясынын академиги, профессор Михаил Пальцев коронавирустун үчүнчү толкуну болушу мүмкүн экенин айтып, жай турмушка кийинки жылдын орто ченинде гана кайтабыз деп божомолдоду. Бул тууралуу адистин «Парламентская газета» басылмасына берген маегине таянып, Спутник радиосу кабарлады. COVID-19 жайында азайып калганы менен күздө экинчи толкуну болот деп жатабыз. Демек, келерки жазда дагы болушу толук ыктымал. Тагыраагы жаз, күз жана кайра жаз болуп, үч толкун менен келет деп ойлойм, деди Пальцев. Академик эске салгандай, буга чейинки вирустук пандемиялардын баардыгы үч толкун менен өткөн болгондо дагы, экинчиси биринчисинен күчтүүрөөк болгон, үчүнчүсү калган экөөнөн алда канча алсыз. Муну окумуштуулар калктын 60%дан ашыгы вирус жуктуруп сакайгандан кийин жамааттык иммунитеттин пайда болушу менен түшүндүрөт. Кечээ, 26-августта, Тажикстандын учурдагы жоосу Эмомали Рахмондун кезектеги президенттик шайлоого талапкердиги кайрадан көрсөтүлдү. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары жазды. Эгемен Тажикстандын үчүнчү президенти деп саналган Эмомали Рахмон азыр 67 жашта. Ал 1994-жылдан бери президенттик тактыда болуп турат. Ал 1994, 1999, 2006, 2013-жылдардагы шайлоолорго катышып, баарында жеңип чыккан. Коңшу мамлекетте президент 7 жылга шайланат. Кезектеги президенттик шайлоо 11-октябрга белгиленген. Анда азыр жалпы беш талапкер президенттик үчүн ат салышканы турат. Беларустун баш калаасы Минск шаарында эркиндик аянтына нааразычылык акциясына чыккандарды милиция күчтөп таратты. Атайын бөлүктүн кызматкерлери 100гө жакын адамды Ыйык Симеон жана Ыйык Елена храмынан чыгарбай, 40 мүнөттөй кармап турушканын жергиликтүү маалымат булактары кабарлашты. Социалдык тармак колдонуучулары интернет кыска мөөнөткө өчкөнүн да жазышты. Айта кетсек, 9-августтагы парламенттик шайлоодо азыркы мамлекет башчы Александр Лукашенко жеңип чыкканы расмий жарыялангандан кийин оппозициянын жана жарандардын нааразычылык акциялары башталган. Андан бери бийлик бир канча демонстранттарды камап, адам өмүрү кыйылган учурлар да болду.